Жакшы, кандайсыздар? Жакшы, жакшы. Салам алейкум. Иштер жакшы. Мигалка эмне өчүк? Көрүнүп эле турат го. Эми көрүнүп турса деле, темное время суток мигалканын көзү деген бар го. Чап чарык эле турат го, чап чарык любой нерсе. Темное время суток. Койчу. При освещении деген жок да, темное время суток деп турат. Жап жарык эле турат го. Хоть күндүз болой, жарык болсун, но темное время суток, сутканын дневное время это день, ночной темное время это ночь, туурабы? Негизи көрүнүп турганда көп да иштетпейбиз. Иштетпейсиңерби? А эмне өчүк мынаңар? Кандай? Эмнеге өчүк? Эмне өчүк? Мигалкаңарчы. Мен силерди тээ жакта турганда эле дальний соккондо, салам алейкум, могулар жылтырап көрүндү да, ошондо көрүндү. Мындай тазалыктын сотрудниктериби же ГОБДнын сотрудниктери деп ойлодум да. Анан элдер уже моргать этип баштагандан кийин, а, ГОБДнын сотрудниктери экен деп ойлодум да. Анан мен токтогондон кийин, мына, салам алейкумдер. Сиз күйгүзүңүз туурабы мигалканы? Салам алейкум. Экөөңүздүн кимиңиз күйгүзүңүз мигалканы? Бере турдум. Иә. Бере турдум да. А, сиз күйгүздүңүз э? Ошентип эле айтыңыз да, мен күйгүздүм деп элем. Мен мында качкан жокмун да. Жок, эмне анан? Жок, сиз Мынча пайдасы. кимиңер деп суроо бердиңиз да, анан сенби деп суроо берген жоксуз. Жок, ошо киймеңер деп экөөңөрдөн сурап атпаймынбы, коркпой эле мен айтып да. Коркпой эле. Эмнеге өчүк буга чейин? Эмнеге сиз, мисалы үчүн, күйгүзүп койгон жоксуз буга чейинчи, мен токтогонго чейин? Менби? Э. Мен бул жерде коопсуздук карайм, байке. ГАИ менен элдин А эмнеге конфликт күйгүзүп болуп атасың анда? кетпешини. Эмнеге күйгүзүп атасың анда? Аны билбейм, ГАИлерден сурайсың. Сиз күйгүзбөдүңүзбү? Эмнени? Мигалканы. Жок, күйгүздүм мен аны. Э, ага чейин эмне үчүн күйгүзүп койгон жоксуз? Жок, күйгүз дегенден күйгүздүм мен айтканын. А, инспектор айтты күйгүз деп туурабы? А бияк өзү жарык эле жер болгондон. Эмне, айтпадыңызбы сиз? Кимиңер айттыңыздар күйгүз деп? Мен сага сурадым. А, сиз айттыңызбы ошондо? Жок. Айтып атпайбы, мына инспекторлор күйгүз дегенден күйгүзүп атам деп. Эми күйүп турган эми эмне? А, то есть мен келгече күйүп турду беле? Күйүп турган эми. Инспектор кантип эми каратып туруп алдап атасыз? Мен сизге видеосун көргөзүп берейинби азыр? Көрсөтүп. Азыр экинчи телефон алып чыгайын, сизге көргөзүп берем. Инспектор айтып атат, мына күйүп турган депчи. Азыр телефондон көргөз дейт да. Азыр мен силерге телефондон көргөзүп берем да, инспектор алдап атканынчы. Ачык эле чыгып кетти, туурабы? Так, инспектор, караңыз. Жок, мен эле карап турайын сизге. Көрдүңүзбү? Өчүк. Кайсы жерде турат? Сиз турасыз тиякта, көрдүңүзбү? Карап туруңуз азыр. Мигалка өчүкпү? Карап туруңуз. Мигалка өчүп турабы? Мына көрүнүп атат могу жерде. Көрүнгөн жок. Мына өчүп турабы мигалка? Билбейм, мага көрүнгөн жок, байке, телефондон. Эми кантип көрүнгөн жок? Эми мына даже через Рулүм көрүнгөн. Мына. Өчүп турабы же күйүп турабы, инспектор? Мына каждый жарым секунд сайын моргает, туурабы? Каждый жарым секунд сайын. Күйүп турабы, өчүп турабы? Күйүп турбайбы, күйүп турбайбы. Инспектор, элдер айткылачы, мына видеодочу. Ал жерде билбейм, рулдун эле. Мына инспекторго видеону көргөздүм. Ушул эле видеону силер да көрөсүңөр да. Күйүп турабы же өчүп турабы? Так, ким алдап атат? Инспектор алдап атабы же мен алдап атамбы? Сиздин оюңузча кандай, күйүп турабы, өчүп турабы? Карап турула азыр. Азыр карап турула, мына окружающий среданы байкасаңыз, азыр моргать эткенде тетилерге чейин кызыл көк болот да. Инспектор барды. Мына эми башталды, көрдүңүзбү? Жана могу жерден почти 4-5 секунд. Сиз айтыңызчы эми, сиз калыс сөзүңүздү, өчүп турабы же күйүп турду мен келгенче мына могу жерде? Сага басып барбайм. Жок, мына сиз могу видеодон карасаңыз эми. 6-7 секунддук видео, көрдүңүзбү? Машина непрерывно көрүнүп турат. Айтыңызчы эми калыс сөзүңүздү. Күйүп турду эле же өчүп турду эле? Өзүң кандай көрдүң аны сен? Өчүп турат, өчүп турат. Мен сизге ошон үчүн сурабадым, эмне үчүн өчүп турат деп. Инспектор бар, мен күйгүздүм деп, мына өзү айтып атпайбы, мен күйгүздүм дейт. Инспектор мага айтты дейт. Ошон үчүн мен күйгүздүм дейт. Биз азыр келдик да, байке. Келип эле чыксак, тиги күйгүзүп кой деди, күйгүзүп койдук. Атыңыз ким эле сиздики? Урмат. Сизге званияңыз? Вот прапорщик Урмат, айтсаңыз, как МВДнын кызматкери катары. Просто принципиально сурап атам да. Өчүп турду эле же күйүп турду эле? Өчүп турганды айтып атпадым эми. Өчүп турган. Туурабы? Көрдүңүзбү, инспектор? Напарнигиңиз өчүп турган деп атат. Сиз күйүп турган деп атасыз. Эми биякта күйүп турбайбы, мына биякта тартып атпайсызбы, туурабы? Эми зачем ушундай? Жок, мындай. Ошону место. Жок, зачем ушундай эме кылыпчы? Концерт кылуунун кереги жок деп, туурабы мындай? Өчүп туруп эле деп айтыш керек да, анан кийин күйүп турган болчу деп. Тем более бияка сизге айтып атат, мага инспектор айтты депчи. Алыстан патрулькө көрүнүп атат, сизге келатканда көрдүм деп атасыз өзүңүз, туурабы? Мен көргөн жокмун деп атам. Мен деген Атпайсызбы? дальний соккондо либо тазалыктын сотрудниктери, либо ГОБУДу дедим. Ушундай жилеткалар болот алыстанчы эми. А тазалыктын сотрудниктери ушундай жашыл жилет Эми кийет. мен силерди почти 500 метрден просто дальний жакшы согот да, могу. Былай тиги билет Эми койгом дальний да менен айтайынчы. айылдын ичинде айдаганга болбойт. Жок. Дальний менен. Айдаган жокмун мен. Бир маркет эттим. Мага да маркет этип элдер. Мен да бир маркет эттим аларга. Ошондо мага мына элес булас болуп жалып деди да. Протокол түзөсүзбү? Мен айдады деп анда. Эми түшкөн жок, эми күйгүзгөн эмесмин деп атпайсыз. Бир Маркет маркет эттим. эткенден мурун Ооба. маркет этти деп атасыз. Ооба. Ошону айтып атам мен да. Көрөсүз барбы? Дислокациялардан карта поста. План боюнча. Ошо план боюнча эмнеңиз бар? Көрөсүз да. Көрүп коеюн. Мен тосуңуз да. Село Көк-Жар. Бүгүн жетисиби? Самодельный багажник на крыше автомобилей, транспортных средств, осуществляющим перевозку опасных крупногабаритных транспортных средств с видимым внешним повреждением, транспортных средств, в которых перевозят детей, возраст на передних сиденьях автомобилей, к водителю, не соблюдающим правила перевозки несовершеннолетних пассажиров, принимать самые строгие меры согласно закону. 12 жашка чейин, инспектор, эмеге отуруш керек, креслого. Алдыңкы сиденье отурса болобу? Болбойт да. Болбойт. Болбойт. Болбойт, э? Сиз даже кресло менен да болбойт. Жок, кресло менен болот. Ошо кресло менен да отпоймунбу? Болот. Астыңкы өзүң кичинекей баланын креслосун айтып атасың. Жок, ошо 12 жашка чейинки баланын креслосун да. Ооба. Арт жака астыңкына отурса болот, э? Алдына. Точно. Сурап ачкан да, Аламединский райондун начальниги Абдылдаев, э? Силердики эмеде, силердики Салиева Алматинкадабы? Аламский РОВДунун ичинде. Аламединский РОВД каякта эле? Жол. А, Лермонтово жакта, э? Жок, Лермонтово жетпейт. Лермонтово эми ошол. А, жетпейт, оң жак бет да, жетпейт. А, все. Аламединский райондун, получается, ОБДДси ошол жакта, э? РОВДнун ичинде. Ар кайсы район ошол А. РОВДнун ичинде болот. Инспектор. Маршрут патрулирования. План менен да, план менен. Жок, планыңыз башка да эми, алчы, бул общий болот да. План менен. Жокпу маршрут патрулированияңыз? Иә. Кандай? Маршрут патрулирования жокпу? План менен? Жок, ал рейдовый мероприятие өзүнчө. А общий маршрут патрулирования кайсыл жакта ушул планды ишке ашырыш керек деген сөз бар да. Аламединский район боюнча деп жүрөм. А, общий район боюнча эле. А, аха. Сиздин эмеңиз тааныш болго, удостоверениеңиз менен. Болот. ЧС 282. Так, прапорщик милиции Токтакунов Кадыркул Жумагулович, младший инспектор отделения БДД ПОВД Аламединского района, э? Ага. Эми сиздикин көрүп калдык, а? И старший сержант милиции Жаныбек уулу Рустамбек, должность милиционера первой роты ОБ ППСМ ГУВД Чуйской области. Ага. Все, рахмат. Мейлиңиздер. Ассаламу алейкум. Силерге ийгилик. Мигалканы өчүрүп койбоңуздар, э? Өзүңүздүн тааныштырып коесузбу документтериңизди? Документтер мененби? Буздумбу? Биз эми сизди тоздук да. Бузган жоксуз эми рейдтин Мен негизинде. көргөзбөйм. Эмнеге биздин документтерди көрүп атасыз? Рейдти көргөзүп атасыз. Ошонун негизинде сиздин Жок, документтер көргөзбөйм. Эмне көргөзбөйсүз? Көргөзбөйм, эмне көргөзөм? Жок, эмне көргөзбөйсүз? Документтериңиз жокпу? Жок, бар документтер, антип жок болсун. Водительский удостоверение. Мен айтпайм, бербейм деп. Бербейм. Мени карамасаңыз болот азырчы, бербей кой деп. Ошо сиздин табарыңыз. Кармагыдай Мыйзамсыз. Кылмыш кылдыңыз беле? Билбейм эми. Инспектор, мелиңиз. Аз. Ассаламу алейкум. Эми коопсуздук үчүн турсаңыздарчы, мигалка күйүп туруш керек да, анткени силер эмнеге үчүн турасыңар биякта? Ушул райондун коопсуздугун караш үчүн туурабы? Мигалка күйүп турган это уже профилактика да. А силер мигалканы өчүрүп коюп, жашын алып тургандар туура эмес да. Мигалканы өчүргөн жокпуз эми. Эл жаңы эле токтоп, күйүп келип эле, токтоп туруп, түшүп туруп эле, кайра күйгүзгүчө келип калдыңыз. Төртөөңүздөр турасыздар биякта. Бирөөңүз тосуп атасыз, туурабы? Ошо тозгонго чейин күйгүзүп койгула да, чтоб ушундай ситуация болбош үчүнчү. Ушул мага окшогондор келип ушинтип сурашып айтпаш үчүн, мисалы үчүн. Эгер коопсуздук болсочу, туурабы? Күйүп келаткан. Все, мейли, жакшы. Все, ассаламу алейкум. Ребята, хочу уточнить, почему я не показал документы инспектору, потому что он меня не останавливал. Если бы спросил бы тот инспектор, который меня останавливал, я бы ему все документы показал бы. Так как меня спросил другой инспектор, то я имею право ему не показывать, потому что он меня не останавливал. Все просто. Не подумайте, что я там не показал документы и так далее. Все должны показывать, если их останавливает на основании чего-то. У них оказался рейд. Сейчас отключен, да? Кайра өчүп турат. Сейчас опять спросим у них. Ну, включили обратно. Только что был отключен, сейчас обратно включили. Эй, чекара. Видите, ребята, только что был отключен, они включили. Как только я появляюсь, у них мигалка включается. Как только я уезжаю, они отключают. Как так, ребята? Говорят, следят за безопасностью.